Балдар, бул ким? Азамат. Исхак Раззаков деген ким экен? Үчүн кылган көп медалдарды берген. Эл үчүн, жер үчүн кызмат кылган. Мен таза болсом, сен жан болсоң, коон таза болот деп айткан Исхак Раззаков. Исхак Раззаковдун кичинекей чагында эмнелерди билесиң? Исхак Раззаков өрүктүн жапырактарын санаган. Биринчи бутактарын санап алган, анан сактарын, анан жапырактарын, анан баарын кошо көбөйтүп койгон. Киши бутактары, киши жапырагы, киши сактайт. Балдар, жалпы жалбырагы канча болуптур? Ой, азаматтар, биз бул санды чоңойгондо үйрөнөбүз мектепке барганда. 79,5 миң. Баарыбыз айталычы гана, балдар. 79,5 миң жалбырактары болуптур. Азаматсыңар, балдар. Силер кичинекей Исхакка окшоп эмнени жасадыңар? Ай, азаматтар, сааттын сүрөтүн тартыптырсыңар. Балдар, Исхак Раззаков дагы эмнелер жасады эле достору менен? Саат жасаптыр, дагы ким кана сай? Медресе бар деп айтты. Азамат, дагы? Ооба, дагы? Азамат Нурел шаардагы дарактар, дарактарды айт. Саат дагы жасаптыр достору менен. Азаматсыңар. Демек, балдар, Исхак Раззаков эл үчүн, жер үчүн кызмат кылган ишмер экен. Ал көп медалдарды алыптыр жакшы иштегени үчүн. Бактыбек досубузду тааныйбызбы, балдар? Азыркы кезде аралыктан окуп жатат. Бактыбек дагы Исхак Раззаковдун бала чагы жөнүндө бизге кайтарып байланышка чыгып тапшырманы аткарыптыр. Келгиле, чогуу анда Бактыбектин тапшырмасын көрөлү. Ай, балдар, эмне кылып атасыңар? Ассалам алейкум. Шаар куруп жатабыз. Мына медиет, мына чапыя. Бул чоң дүнүйө. Чоң дүнүйө. Мына мечит. Бул медресе. Медиет. Кимдин баласысың? Шахтадан Назаттын баласымын. Атым Исхак. Мына Азамат, мына Бейдат. Ойной бергиле, азаматтар. Бир сайдан чыкпаган бала биз көргөндөн да жакшы айтып жатат. Элим, жерим деген балдардан болсун Исхак балам. Амин. Досум, сатты каяка элебиз? Ой, каяка? Муну сайттын ортосуна таябыз. Исхак, каяктасың? Каякта туям мен. Ал жакта эмне кылып атасың? Ал бияка эсеп атам. Кантип эсептеп атасың, балам? Балам, этият бол, жыгылып түшпө. Мен кантип санадым? Биринчи бутактан иштедим. Сактайын. Анан жалбыяктайын. Байын дөйтүп кошуп тойдум. Анан балам. Мына апаң карага тете бир нерсе чыгат. Жүр эми, балам, кеттик, ананайын. Мен көп эсептей алам. Азаматсыңар, балдарым. Сонун, өзү силер сонун балдарсыңар, э? Акылдуу, ыймандуу, элдин керегине жараган кыз уулдардан болуп чоңойгула. Мен силерди аябай жакшы көрөм. Мен.